Өзбекстандын биринчи президенти Ислам Абдуганиевич Каримов төрөлгөн, Чоңойгон. балалыгы өткөн, чоңойгон жер мына ушул. Биби Ханум көчөсү 24, 124. Эшик ачык экен мына эртең менен. Бул жак ушул жерде тилебат кылып, куран окуп турган ушул жердин кызматкери. Ислам Абдуганиевич. Мына ушул үйлөрдө Ислам Абдуганиевич төрөлүп, 1938-жылы 30-январь, 30-январда ушул жерде жарык дүйнөгө келген экен, ушул жерде чоңойгон экен. 10-класска чейин окуп, 21-мектепте бүткөн экен. Эң акыркы Ислам Абдуганиевичтин акыретке узаган сөөгү мына ушул үйдөн чыккан экен. Ушул жерден, Кызыр Ата мечитинин жанында коюлган сөөгү мына ушул жерден алып чыгып, алып барып, ошол жерге коюлган экен. Өзү Ислам Абдуганиевич келген учурларда мына бөлмөлөрдө жатып эс алчу экен. Мына ошол бөлмөлөр, тиги жагы тамак ичишет экен. Мына карабайсыңарбы бул жакты. Ушундай жөнөкөй тең, а? Ушундай жөнөкөй жерден 33 миллиондук мамлекет, эли бар мамлекетти башкарган инсандын жашаган үйү, төрөлгөн үйү. Эч кандай хан сарай жок бул жерде. Ана. Мына ушундай бир 2,5 сотых жерде ушинтип төрөлүп өскөн инсандын акыркы сапарга узаган жери да ушул жер экен, жарык дүйнөгө келген жери дагы мына ушул жер экен. Мына Биби Ханум, 124-үй. Азыр эми бул жерде куран окуп, анан кайра кайтабыз. Ислам Абдуганиевичтин ошо өмүр баяны, жашап өткөн жолу жөнүндө жасалган өзүнчө керемет китеп экен. Элинин, өз мамлекет башчысына болгон таазим деп десек болот. Бул баардык дүйнөдөгү баардык мамлекеттер үйрөнчү үлгү. Мына үйүн, бул жакта аксакалдар тынбай ушул жерде үзбөй куран окуп, ал кишиге сооп жөнөтүп турган өзү дагы чоң үлгү, табарик. Майлыңыздар. Рахмат. Аманчылык болсун.